Сомка кафесин көргөм менчи. Ана Сая, кызым, сен бияка бол. Мейли, эми жанатан бери айтылып аткан каалоо тилектердин баары кабыл болсун. Тайкелерге рахмат. Эмки биз ушундай Марикеге ден соолук, өмүрлөр узун болсун. Хозяиндерди айтыш керек да. Өктөм, анан Кундуз деген, Жаныбек, Байсбек дегендер бар да. Алдарга күтүп атыптыр. Рахмат. Өмүр жаштары узун болсун, бактылуу, келечекте жакшы. Неме каалоо тилек буюрса, балдарыңар чоңоюп аткан, ушу өткөндө ушул видеодо жүргөн, жакшы окуп, алдыңкы жакшы жакшы университеттерге тапшырышып, келечекте Кыргызстандын жакшы жакшы инсандарынан болушун балдар. Бүгүнкү майрамыңар кут болсун. Эл гүл берсе, мен шашлык берип атам. И бериңиз, бериңиз шашлык. Сонун экен, сонун экен. Эмне коюшту, бышырып бериңиз. Эме, мен И туруп тургула. Мына кемпириңиз биякта, биякта. Тапшырып коюуга уруксат бериңиздер, а? Гүл алып келдик. Талас деген бөлөк, сиз сокулук сүй менен жүрө беришти. Кандай түйшүгү бар экен баларга? Жаман жиним. Айтты, сиз сокулук менен движениеңиз кыла бербең, каяка тийсеңиз ошол жака. Иштейсиң Таласта. Таласта күйөө болду. Күйөө балдарды өткөндөчү эки эле экен депчи айтты, алып азыр ошо ошо менен эле күйөө балдар кандай болуш жүрөт, Таласта тийишпейбиз дедим. Ой, 60 жылдан бери келет эмне? Ынтымак, ырыс тилейм ар күнгө, элимдин ынтымагы бекем болсун. Балдарым арытап эмгегине мени суусуздун келини кербезденип бой көтөрбөй. Сени жок эчен болсун, эч жерге өмүр сүрүп эчен болсун, ынтымак. Кандай жатырсыздар, кудагый? Аябай жакшы эле келиптиңер го, жакшы келип алдыңыз. Ооба, аябай сонун жерге эме алып келген турбайбы. Кече баары бири биринен чуурундукка берди. Кыргызлар эле жүрүп. Анан ой, чуңкурчакты каерде, чуңкурчакты чын эле кел дегенден кийин. Чуңкурчактын жака комплекси бар эмеспи, боз үйлөргө, Чуңкурчак. А, ону доңдобу? Өзүм эмени атайын эле тиккен дейсиң өздөрү чыккан. Тигип коюптур барзак көчөттөр жайдык. Арчаны. Барда, барда. Бар эме. Барда бүт бар дейм. Туугандардай, өзүнүн роднойлорун билесиң да. Красислам берем дедим. Аны көтөрүп чачым жатам. Опала. Катуу түштү, катуу түштү. Кайра, кайра. Молодец, молодец. Дем кел. Сайда дем. Бул кырды карабайсызбы, бул мындай кыя жол да. Бул мал баскан жолу же Илгери жол болгон. Мал айдаган же катташкан. Же суу алып чыккан ошого. Текче го дейбиз. Эмеге кайнатам мал багат да тоодо. Анан бир күнү барсам, коюн жайып жүрөт, эмесин жайып жүрөт, жылкы эми уйлардын баары жүрөт да. Тур, тур, атыңды тогуп койдум. Мин дагы момундай момундай барсаң, жол ошо ат өзү эле таап барат. Суудан кечип. Орокуда тал өсүп турбу же аскабы? Тал, тал. Тал, тал. Бул карагайлар. Момундай карагайлар ар жагында, ар жак бетинде да өсүп атат да. Наркы сай болуш керек ортосу. Бул наркы эме го дейм а? О, кырдын ар жагыбы? Ар жагында деле момундай эле да. Момундай келе берет Ушундай да. барбы дейм же могу төбөсүнө өсүп турбу? Төбөсүнө эмес э? Төбөсүндө. Наркы сай. Ар жагында мындай бет бар да дагычы. Бул мындай болуп, анан кайра мындай болуп. Ошондой болуш керек. Тигине, тигине. Тетиги кыр. Ошол жол менен, кыя жол менен бастыра берсең, тиги белден өтөсүң дейт да, белге. Тетине белдин жолу турбайбы? Ошондо белдиге жеткенде ай чыгат да атпайбы? Ай толгон ай ошол жерге. Сен ошол жака жеткенде, ошол жерден ошол тиги белдин ар жагын уже сен сага жапжарык болуп, айдын жарыгы менен айылга түшүп барасың депчи. Бир жолго салып койду. Түн ичинде болгондо дачы. Атты эч жака бурба деп коет. Ат өзү алып барат дечи. Үйгө алып барды. Айтып жатсам, эмне болуп атышат? Алып келатат. Алып келатат. Эме кайта билесиз го. Кире бериңиз. Кыялымда жанашамын бир азыр, жаш кезимде мен жаным өрттөдүм. Шериктешим үйүндө барасың жар, сулуу балам, чечекейин десең бар. Сулууларга, сулууларга султаным, сой чайнаган. Булбулу балда сайраган. Эмнеге шайыр элим шамой, таласың ай сенден, ай айлана. Эмнеге шайыр элим шамой, таласың ай сенден, ай айлана. Таласың ай сенден, ай айлана. Кичинекей чай ичмей бир кезебиз аягында отурабыз. Буюрса, баарыңар ден соолукта, аман эсен алысты кыска кылып Таластан келиңер, көлдөн келгендер бар, Чүйдөн келгендер бар дегендей, баарыңарга рахмат. Ушинтип ар дайым ушундай чай ичишип, ынтымакта жүрө берели. Ортобузда нан болсун. Сыйыбыз болсун отобузда. Ошол анан ошо очередь менен чай ичип жүргөн экенбиз. Буюрса, ошол эмки жылы, буюрса, эстафетаны бердик Радыш аке менен Рамиз акеге. Мынакей, эң чоң жеңебиз, андан кийинки жеңебиз, мынакей, бул кайнэжемдин кызы Анаркан. Булардын баары кайын абысындары. Баарыңарга ушул рахмат. Кайнелерим деп коюңузчу. Кайнелерим, баарыңарга рахмат. Бияка келип, биздин анча мынча болсо да сыйыбызды көрүп, Анча мынча эле. Анча мынча сыйыбызды көрүп, ушинтип кеткениңер. Анан биз дагы өзүбүзчө канча бир айдан бери толкунданып аттык. Бир туугандарыбыз келсе, жок дегенде биздин сыйыбызды көрсө, уктай жаттык биз дагы ойлонуп. Анан кийин кандай кылып жөнөтөбүз, кандай? Анан кийин ошо анча мынча биздин сыйыбызга ыраазы болгула, бир туугандар, аман болгула, ден соолукта болгула. Кудай ушундай жакшы нерселерден айтып, ушул шерни эмебиз улана берсин. Ар бирибиз ден соолукта, баарыбыз аман бололу. Эжеке. Эстафета Таласты көздөй кетпейт. Биз да кошо ээчип алабыз. Барыңыздар, барыңыздар. Бир туугандардын арасында ушул сый урматыңарга рахмат. Ушундай баарыңар чогулуп, балаңар, бала чака менен, неберелер менен баарыңар биримдикте, ынтымакта келип, ушул жерде даам сызып эметип атканыңарга мен абдан ыраазымын. Силерди колдойм. Ушундай эле ушуңардан жазбай көбөйө бергиле, чоң шаар болгула. Ушу баарыңарга ден соолук, ар бир үй бүлөдө куту ырыскы болсун, жакшылыктар болсун. Дайыма ушундай жакшылыктарда эле жолугушуп жүрөлү, сыйлашып жүрөлү. Жеңе, сиз, жеңе, кошуп койгула. Эми бизди колдоп келген куда менен кудагыйга да рахмат. Ушул жалпы баардык балдарыма ден соолук айланайын, ушул жакшылык эле болсун. Ушундай чогулуш, сыйыбыз дайыма болуп турсун. Ден соолукта болгула, аман эсен көрүшүп турайлы да, ушундай жайнаган дасторкондо бирге бололу. Ошо менен Жабылды да коюп. Аман эсен.